Мыйзамдуулук, экономикалык өнүгүү жана социалдык адилеттик, жарандардын коопсуздугу жана тең укуктуулук. Эски калыпта эмес, жаңыча жашоону каалагандар үчүн түзүлдүк деген бул партиянын дүбүртү 2015-жылы катуу чыккан эле. Эгерде эскиче жашайм десеңер, анда эски партияны шайлай бергиле. Эгерде жок, жаңыча жашайм десеңер, жаңы кадам жасайбыз десеңер, жаңы багыт алабыз десеңер, анда жаңы партияны шайлагыла. Мындай партияны колдобогондон анан кайсы партияны колдойбуз? Деген Төрөбаевдин партиясы жаңы болгону менен өзү ага чейин бир нече партия менен депутат болгон эле. Ун базардан саясатка аттанып, 2007-жылы Бакиевдин «Ак жол» партиясына кирип, атүгүл фракция лидеринин орун басарлыгына чейин жеткен. Бирок 2010-жылы ыңкылаптан кийин партия чачырап, Төрөбаев эми республикадан көрүндү. Бакыт мырза ал тарыхын ачыкка чыгарбай жашыргысы келет. Муну анын расмий сайттарындагы өмүр баянынан билсек болот. 2007-2010-жылдары Бакыт Төрөбаев партиясы жок эле парламентке шайланып жүргөнсүп көрсөтүлгөн. Ошентип, 2015-жылга чейин эле республикачылардын ынтымагы ыдырап, бир нече партияга бөлүнүшкөн. Бири ушул «Өнүгүү прогресс» болчу. «Өнүгүү жарык шаар» деген уран менен чыгып, үгүт учурунда далай көп кабаттуу үйлөрдүн подъезди, көчөлөр жаркырап калды эле. Аны Төрөбаев чоң жетишкендик катары сыпаттап, атүгүл эригип да кеткен жайы бар. Биз «Жарык шаар» программасынын биринчи этабын ийгиликтүү аяктадык, коопсуздукту орноттук. Жарык орноткондон кийин, мына мен сиздерге айтып коеюн, бир подъездде 12 жыл чогуу жашап, 12 жыл бири бирин тааныбай жүргөн экен. Алар өзүнүн жаш балдарга аянтчаны түзүп, мына ушул жерде анан кийин жакшынакай дос, меймандос болушту. Шайлоо да өттү. Анан мөөнөтү бүтүп күйүп кеткен лампочкаларды кайра «Өнүгүү прогресс» алмаштырып бердиби? Бүгүнкү күндө бир жөнөкөй лампочка 20 сом турат. Ал убакта мындан да арзан болчу. Демек, 10-12 сом менен ондогон адамдын көңүлүн алган арзан, бирок эффективдүү пиарына баа берсе болот. Ал эми берген убадаларын окусаңыз, чындап эле эң жогорку баага татыйт. 130 убаданы аткарып беребиз дешиптир. Азыр эсептеп көрөлү. Канча убадасын өмүрү лампочканын өмүрүндөй кыска болду. Бул чыгарылыштын автору Сайпыдин Султаналиев, мен алып баруучу Арген Бактыбек уулу. Азыр бүт убадаларды тизмектеп беребиз. «Өнүгүү прогресс» саясий партиясы парламенттеги 6 жылдык тарыхында бир жыл гана көпчүлүк коалициясынын мүчөсү боло алды. Аталган партия аябагандай натыйжалуу иштей турганын айтып, добушту сатып алууга жол жок экенин жарыялап да жүрдү. Добушуңузду бактап, аны акчага сатпаңыз, административдик кысымдарга моюн сунбаңыз. Бүгүнкү биздин кабыл алган чечим балдарыбыздын эртеңки жашоосуна таасир этет. Биримдикте гана биз натыйжа көрсөтөбүз. «Өнүгүү прогресс», натыйжа көрсөтөбүз. 2015-жылы «Өнүгүү прогресс» партиясы өзгөрүүнү элеттен баштоону колго алып, айыл чарбаны колдоо керектигин айткан. Шайлоо алдында партия мүчөсү, Жогорку Кеңеш депутаттыгына талапкер Нурлан Сырдыбаев өлкөнүн өнүгүүсү үчүн эң алгач айыл чарбаны өнүктүрүү зарыл экендигин айтып чыкты эле. Биз айыл чарбасын көтөрүш керекпиз. Айыл чарбасын көтөрмөйүнчө кыргыз элинде, Кыргызстан оңой менен көтөрүлүшү өтө кыйын. Тынч да болбойт. Эгерде айылда элдин курсагы ток болсо, баардыгы бар болуп турса, биз өзгөчө айыл жергесинде карапайым эл эч мындай тынччылыкты каалаган, мындай меймандос элдин баары ушу айыл жергесинде жайгашкан. Эгерде чөнтөгүндө болуп, баардыгы жетиштүү болуп турса, бизге саясаттын да кереги жок болот, революциянын да кереги жок болот. Революция демекчи, эл менен жолугушууда партия мүчөлөрү так ушул агрардык тармакта төңкөрүш жасай турганын профессионалдар катары үндөрүн өктөм чыгарышкан. Биздин партия мыйзамдын так аткарылышын көзөмөлдөйт. Биз революцияны агрардык тармакта кылабыз. Тилекке каршы, эл алдында чыккан өктөм добуш айтылган жерде өлгөнүн уктук. Октябрда айыл чарба, тамак аш, өнөр жайы жана мелиорация министри болуп дайындалган Тилек Токтогазиев бул тармак ордунан жылмак тургай эзелки СССР боюнча калганын айтып чыккан. Министрлик жөнүндө айтсак, биякта Советский Союз экен. Бул жерде көп нерсе ошо көп жылдан бери өзгөрүлбөптүр. Биякта мына келсек, азыр көп мындай жаңыланууну талап кылып аткандай болуп атыптыр. Тилекти тилегине жеткирбей, 100 күн да министр кылбай алып салышканын көрдүк. Өнүгүү тууралуу кепти улантсак, өлкөгө 500 айыл чарба техникасын алып келебиз, айылдарга МТС ачабыз, оң рулдуу таксилерге салынган тыюуну жоебуз деген «Өнүгүү прогресс» саясий партиясы сөзүнө туруп, бул убадаларын ишке ашырып, элдин бир топ маселелерин чечип бере алышканын белгилеп коюу абзел. Деген менен талапкерлер эл алдына чыкканда элерип кетишеби же элдин сүрүнө жеңилип кетишеби? Айтор, эсепсиз убадаларды бергенден эринбеген өнүгүүчүлөр алтынчы чакырылыштагы депутаттардын ичинен убаданын көптүгү боюнча рекорд койгон. Ишенбесеңиз, баардыгынын убадаларын сары майдай сактап койгон политмир.kg сайтына кирип карасаңыз, сөзүбүзгө ынанасыз. Мисалы, буга көңүл бурсаңыз: өнүгүүчүлөр өлкөдө социалдык дүкөндөрдү ачып, азык түлүктү арзандатабыз деп так кесе айтып койгон. 25%га азык түлүктүн баасын түшүрөбүз. Биз иштейбиз, биз эч качан чарчабайбыз, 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 чарчабайбыз. 25% арзандатабыз деген кеп. Мисалы, 100 сомдук товар 75 сом болуп калат деген сөз да, туурабы? «Өнүгүү прогресс» парламентти карай талпынып жүргөн 2015-жылдагы азык түлүктүн баасын издеп, сайттарга көз жүгүрттүк. Эл эң эле көп керектөөчү азык түлүктүн гана бааларын карап, сара эсеп салдык. Маселен, 2015-жылы уй этинин 1 килограммы 285-300 сом, 1 килограмм ун 23-26 сом, суу май 1 литри 90-100 сом. Ал эми кум шекердин 1 килограммы 45-50 сомдун тегерегинде сатылганын көрүүгө болот. Ал эми азыр уй эти 440-450 сом, ун биринчи сорт 32-36 сом, суу май 150-170 сом, кум шекердин 1 килограммы 64-67 сом. «Өнүгүү прогресс» партиясынын депутаттарына барып, жогоркудагы аталган азык түлүктөрдү 25% төмөн баада сурап көрүңүзчү, эч кимисине жакпайсыз. Эми, Боке, мен ачыгын айтып коюшум керек, чыны сен мага жакпайсың. Чынын айтсам, мен өзүм деле өзүмө жакпайм. Кыргызстандыктардын керектөөсүн негизинен импорт жабат, анын ичинде азык түлүк дагы. Демек, доллар кымбаттаган сайын, чет өлкө чек арасы жапкан сайын же башка сырткы факторлордон улам тамак аш кымбаттай берет. Андайга жол бербеши үчүн ички рынокту өнүктүрүү зарыл. Ал үчүн дыйкан, багбан, малчыларга шарт түзүп берүү зарыл. 2015-жылдан бери айыл чарба жаатында иш жүргүзүлбөй, дыйкандардын чыгашага учурап жатышкандыгы жогорку трибуналарда да сынга алынып келе жатат. Мынау түштүк жеринде көпчүлүктө жылда эле көрүп атабыз, эгинди бышкандан кийин келип границада туруп калып атат да. Канчалап төккөндөрүн көрүп атабыздар да. Быйыл да мен эме кылам, эгерде ушундай границада дагы туруп калса, мен сунуш киргизем, ушул айыл чарба министринин астына алып келип төгүп бергиле депчи. Өнүгүүчүлөр парламентке келсе, айыл чарбаны өнүктүрүү менен катар ар бир ага эжекенин айлык акысын кеминде 400 долларга чейин көтөрүп жибере турганын айтышкандыгын политмир.kg сайты белгилеп койгон. Улуттук статистикалык комитет 2020-жылдын аягында орточо айлык 18 493 сом экендигин жазган же 220 доллардын тегерегинде. Анан да ортодон төмөн киреше тапкан адамдар үчүн арзан турак жай программасын түзүүнү колго алышаарын билдиришкен. Бул программаны өкмөт жеткиликтүү турак жай программасы деп кабыл алган. Бирок баардык эле адамдарга жеткиликтүү эмес экендиги жалпыга маалымдоо каражаттарында жазылып да, айтылып да келет. Процентин карасам, 2 500 000 сом деди. Ошол жерден мен ушундай шоковый состоянияда болдум. Жолдошума бир айдан кийин айттым: эми айтышка туура келет, 15 жыл экөөбүз төлөйбүз, менин өзүмдүн доходум, зарплатам жетпейт. Жолдошу жумушсуз калгандыктан, пайыз төлөөдө маселе жаралып, банктагы төлөм мөөнөтү өтүп кетип, банк аны 23%дык керектөөчү кредитке отургузуп койгон. «Өнүгүү прогресс» саясий партиясы 2015-жылы шайлоо алдында канча убада таратканын 6 жыл аралыгында өздөрүнүн эсинен деле чыгып кеткен болушу керек. Жалпысынан 130 убада берген, анын 56сы аткарылган. Калганы кумга сиңген суудай сиңип кеткен. И баса социалдык баракчаларда хайп жараткандар боюнча да Өнүгүү прогресс партиясынын тизмесинде келген депутаттар эч кимди алдына салдырган жок. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу жана Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019-жылдын 11, так, 1-августундагы эки үч, нет, 395-токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын долбоорлору бир мыйзам долбоорго бириктирилсин. Мага 10-15тей депутат айтты: «Эмне кылабыз, бала бакыра бар, эшик суук», — дейт. Добушка коюп коюңуз. Кагазын кармап, Рыспайдын ырларын катыра ырдап, тазалыгы менен элди таңалтырган депутат. Эл агартуунун откличниги Тазабек Икрамов Жогорку Кеңештин креслосунда отуруп, даярдап алганын так окуй албай, хайптарды жаратты. Гомес гомес ушу гомосекс жөнүндө. Айтмакчы, жакында Жогорку Кеңеште эл аралык иштер, коопсуздук жана коргонуу боюнча комитеттин төрагасы болуп Тазабек Икрамов шайланды. Ушул эл алар И баса айым депутаттардын жөө жүргөнүн көргөндө жигиттик намыс ойгонуп, уялганынан баш кийимин баса кийип өтүп кетчү ыймандуу депутатыбыз Камчыбек Жолдошбаев экенин жакшы билесиз. Келатсаң, могу жерден уялам мен, чынын айткандачы. Кээ бир депутат кыздарыбыз, келиндерибиз, балдарыбыз жанакы маршруткадан түшүп, анан мындай жөө басып келет да, анан шапкамды ылдый басып, көрүнбөй мен басып машина менен кирем. Бирок ыймандуулукту парламенттин трибунасынан көрсөткөнү менен жол тандабасы менен чоң жолдо жүргөнүндө өзүн таптакыр башкача алып жүргөнүнө күбө болгонбуз. Эмнени? Кана? Кана көрсөтүңчү? Менин. Кана? Өткөн жылдан бери бир катар депутаттар, жарандык коом өкүлдөрү жана журналисттер мыйзам долбоор Орусиядан көчүрүп алынганын жана сөз эркиндигине шек келтирерин байма-бай айтып келе жаткан маалыматты манипуляциялоо жөнүндө мыйзам долбоору дал так ушул Өнүгүү прогресс фракциянын өкүлү Гүлшат Асылбаева тарабынан демилгеленген. 2020-жылы сунушталып, коомчулуктун нааразычылыгынан улам мамлекет башчы артка кайтарган бул мыйзам долбоору эми кайрадан сунушталып жатат. Бул ирет өнүгүүчүлөрдөн чыккан Гүлшат айымдын сунушталган мыйзам долбоору кабыл алынса, баарыбыз куудулар айткандай рамканын ичинде жүрүп, оюбузду ачык айтууга бөгөт коюлат. Андай эмес экен да. Акырын кармап туруп рамкага салып коюшту. Рамкадан чыкпай. Парламентте Өнүгүү прогресс фракциясынын депутаттарынын активдүүлүгү жогорку видеолордо өзүңүз көргөндөй. Алар менен катар эле айрым өнүгүүчүлөрдү кээ бирлеринин аты жөнүн сурап Googleга жазсаңыз, маалымат өтө аз. Эл кызыкчылыгын көздөп демилге көтөргөнүн, маек бергенин же талкууга катышканын таба албайсыз. Маселен, Алмаз Жутанов, Абдумажит Юсуров, Нургазы Айдаров өңдүү эл өкүлдөрү тууралуу маалыматтар өтө сейрек. Дегени менен колунда мандаты тургандан кийин аны эл өкүлү катары кабыл алып, не даласың, брат, эч нерсе дей албайт экенбиз. Өнүгүү прогресс фракциясы коррупционерлерди жогорку трибунада сындап келет. Мамлекеттик кызматкерлердин жемкорлук менен алектенген аракеттерин ашкерелеп, өкмөткө чечкиндүү кадамдарга барууну сунуштайт. Чиновниктер эч кимден коркпой калды. Өзүм билем, өтүгүмдү төргө илем деп, кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, жеке кызыкчылыгын көздөп акча алып жатышат. Мурдагы эле калыптанып калган система пара алмай, 10% ставка сыяктуу системалуу коррупциянын аягы тыйылбай жаткандай сезилүүдө. Буга эл абдан нааразы. Бирок ошол эле мезгилде коррупцияга шектүүлөрдү коргогондору аз эмес. Эсиңерде болсо, мындан бир нече ай мурун бажы тармагында коррупциялык схема түзгөнүн мойнуна алып, Райымбек Матраимов мамлекеттин казынасына 2 миллиард сом төлөп бергендиги айтылган. Бажы кызматынын мурдагы орун басары Райымбек мырзаны колдоо митинги да болгонунан кабарыңыз бардыр. Ошол митингде дал ушул «Өнүгүү прогресс» саясий партиясынын тизмеси менен Жогорку Кеңеште депутат болуп келип, парламентте вице спикер болгон Мирлан Бакиров бир топ депутаттарды баштап, Матраимовду колдоп жүргөнүнө күбө болдук. Депутаттар келип отурат, чогуу эле бир эки ооздон өзүбүздүн калыс пикирибизди айтып коелу. Кабылбек Гапырович Тилаев, Бакыт Райымкулов, Султан мырза, Илхам Ананов сыяктуу. Бакиров колдоп эле тим болбостон, Матраимовдун «Мекеним Кыргызстан» партиясына кол бала лидер да болгон. Балким, анын ордуна Төрөбаев деле болмок, бирок мекенимчилдердин алдыңкы тизмесине илинбей калганын угуп жүрөбүз. Айтмакчы, Райымчы Мирлан Бакиров Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы болуп дайындалды. Андан да кызыгы, Мирлан мырза Мамлекеттик мүлк фондуна жетекчилик кызматы колго алгандан кийин президент элге кайрылуусунда өлкөдө мамлекеттик мүлктү менчиктештирүү зарылдыгын айтты. Мамлекеттик менчикке караганда жеке менчик ээси натыйжалуу иштей тургандыгын экономикалык реалдуулук ырастады. Биздин милдет — мамлекеттик ишканаларда кайра реструктуризация жүргүзүп, келечекте жеке менчикке өткөрүү. Эми элдин мүлкүнө кимдер ээлик кыларын Мирлан мырза чечеби же ал «Мекеним Кыргызстан» чыныгы ээси Матраимовдор чечеби деген суроо жаралат. «Өнүгүү прогресс» саясий партиясынын тизмесинде Жогорку Кеңеште 2020-жылга чейин депутаттык креслону ээлегендердин бири Алтынбек Жунус уулу. Парламентарий өкмөт мүчөлөрүнөн берилген суроого буйтабай так жооп берүүнү талап кылгандардан болчу. Үч өкмөт башчысы отурасыздар, көп жетекчилер. Мен убагымда кол койгонбуз, салынган эмес. Мен убагымда кол коюнган, бирок салынган жана мен жооп бербейм деген мындай футбол ойноп эле атасыздар да. Өкмөт өкүлдөрүнөн ачыктыкты, тактыкты талап кылган Алтынбек мырза Жогорку Кеңеште транспорт, коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитеттин мүчөсү болгон. Так ушул жаатта маселелерди түздөн түз көзөмөлдөөчү комитеттеги парламентарий өзү курулуш компаниясынын ээси экендиги ачык айтпай, жашырып келгендиги ЖМКларга жарыяланган. Социалдык экономикалык кырдаалды турукташтыруу максатында «Өнүгүү прогресс» саясий партиясы антикризистик программа кабыл алып, экономикалык каачылыкка жол бербей тургандыктарын айтып келген. Антикризистик программа бул мына медиктерибиз бар, врачтарыбыз бар, пенсиябыз бар. Эртең эгерде бизге кризис түшүп калса, эртең эгерде өкмөт даяр эмес болуп калса, анда биздин пенсионерлерибиз кирешеси болбой калыш. Ты серьезно? Экономикалык каатчылыктын сазына батып келген өлкөбүз өнүгүүчүлөр Жогорку Кеңешке келгенден кийин деле ал саздан сурулуп чыга алган жок. Тагыраагы, ал сөз популисттик убадалардын катарында орун алып, муштумду өйдө көтөргөн боюнча ордунан жылбай турат. А партия лидери Бакыт Төрөбаев Атамбаев президент болуп турганда ага жага турган сөздөрдү таап сүйлөп жүрчү. Сиз Кыргызстандын өнүгүүсүнө чоң салым коштуңуз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди анча-мынча сындадыңыз, ал дагы бышырдыңыз дегендей бизди дагы дары болсун. Бышырдыңыз. Ошондуктан ар ким президент боло албайт. Сиз президент болдуңуз, 6 жыл иштедиңиз. Сизди президент катары, саясатчы катары, адам катары биз сизди сыйлайбыз. Бийликке Сооронбай Жээнбеков келгенде мурдагы президентти жамандап, Жээнбековду жактады. Ал эми 2020-жылдагы парламенттик шайлоого партиясы менен аттанууга каражаты жетпедиби же кадыры эл алдында кетип жатканын сездиби, айтор кайсы партияга бириксем деп жүрүп, «Мекеним Кыргызстанга» кошулганы айтылган. Алардын алдыңкы катарына илине албай, акыры шайлоого чыкпай калды окшойт. Анан да 5-октябрдагы башаламандык болуп, шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылып, бийлик алмашканда Бакыт мырза «Биз муну билгенбиз» деп чыкты. Негизи эле Бакыт мырза элдин баары көрүп, билип турган нерсени баса белгилеп, өзүнүн көрөгөчтүгү же жаркын идеясы катары көрсөткөндү жакшы көрөт сыягы. Мисалы, акыркы күндөрдөгү Бишкектеги маршрутка кризисин чечүүнүн мына мындай жолун сунуш кылды. Бул үч пунктту балким окуучулар деле сунуштай алышмак. Өнүгүүнүн лидери андан көрө өткөн 130 убадасын эсеп отчетун берсе жарашмак. Мөөнөттөрү деги ашык менен бүттү. Урматтуу көрөрман, алдыда далай шайлоо турат. Айткан сөзүн аткара албагандыгы үчүн ийилип келип кечирим сурап, мүмкүн сиздин алдыңызга келер. Кечирип кой, кечирип кой. Кечиресизби же убадасын укпай туруп кетиресизби? Аны сиз чечиңиз. Буга чейин биз убадасын чала чапырт аткарган парламенттеги партияларды тизмектеп келатканбыз. КСДП, Бир Бол, Кыргызстан, Республика Ата Журт, азыр Өнүгүү Прогресс, алдыда Ата Мекенге да токтолобуз. Демек, биз менен болуңуз. Лайктан аябай басыңыз, комментарий жазыңыз, бөлүшүңүз, каналга жазылыңыз. Биз менен болгула. Көрүшкөнчө.